Садыр Жапаров Текебаевдин эмнеге сабалганын айтты. Президент Садыр Жапаров Арва KG сайтына курган маегинде Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевга болгон кол салуу тууралуу суроого да жооп берди. Өлкө башчы шайлоого байланыштуу Борбордук шайлоо комиссиясында ызы чуу басылбай жатканда ага бул окуянын кереги жок экенин айтып, саясатчыга кол салуунун артында бийлик турат деген сөздөрдү четке какты. Текебаевди сабап телефонун алып кетишкендер жөнөкөй эле карапайым балдар болуп чыгышты. Көп өтпөй муштаган бала кармалды. Камакка алынды, Текебаевдин телефону кайтарылды. Жөн гана Текебаевга жеңебиз келип сен тажаттың деп митингден кубалаганы келген элек деп көрсөтмө берип жатышат. Биз башында окуя болор замат Текебаев өзү атайын уюштуруп жаткан жокпу деп ойлодук эле. Ал эми Текебаев болсо бийликтин заказы деп чыкты, бирок эки жактын тең тиешеси жок. Жөн гана жекөрүүдөн улам митингден кубалайбыз деп келишкен тентектер болуп чыкты деген президент. Өмүрбек Текебаевга 1-декабрда Бишкектеги албуттанган топ кол салып, уюлдук телефону менен көз айнегин алып кеткен. 2-декабрга караган түнү Бишкек шаардык милициясы кылмышка шектүүлөрдүн бирин кармап убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Милиция шектүү өз калоосу менен Текебаевдин телефонун тартип сакчыларына тапшырганын билдирди. Иш жазык кодексинин адамдардын тобу же алдын ала сүйлөшүү боюнча адамдардын тобу тарабынан тооноо беренеси менен иликтенип жатат. Текебаев өзү бул окуяны саясий террор деп шишмердей жана шайлоого байланыштуу позициясы менен алмаштырды. Атамекен партиясы лидерине болгон кол салууну саясий репрессия жана оппозицияны коркутуу, үркүтүү катары кабыл алганын жарыялады. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев Өмүрбек Текебаевга кол салуу болгонун, ал кимдер бирөөлөр менен урушуп кеткенин айткан. Булак Назар Ньюс KG. Эл чындыкты билсин. 11 жылдан бери айта берип биздин жаагыбыз сынган, эч бир бийлик укпай койгон Ош коголаны иликтенип жатыптыр. Кечинде жатыр шыбертең менен самолет тепсеп турбай калган Дача сулук бир борлуу урус ачыкка чыкпай келген тагдыры да иликтенип бүтүп калыптыр. Депутаттардын айлыгын азайтып жашаган үйлөрүнө мамлекеттен бекер алышып жаткан льготалар жокко чыгарылды. Эми өз чөнтөктөрүн төлөшчү. Депутаттарга машина берилбей турган болду. Борбор шаарда жашай турган үйү жок депутаттар гана тыкыр текшерип анан үй беришет. Акча албай, чай бербей, арак куйбай, көчөнү асфальттап, жагынбай деле шайлоо өткөзсө болот экен. Бул нерсе биз үчүн жомок катары эле сезилчү. Президентибиз ошол кыялыбызды жомокту турмушка ашырды. Таза шайлоо өттү. Мындан артык силерге кандай президент керек, бузук куйиттер? Жалпы элдин башы менен баскан бир кароо акмактар. Качан элди ойлойсуңар? Ал эми Отунбаева менен Текебаевдин ушул күндө жинди болуп турган акыбалга жетип калганын себеби Ош коголаны иликтенип жатканын угуп калышкан. Кечеги Текебаевдин оозу Ошту карап келтек жегени да. Бул өздөрү кылган провокация, баарыбыз көрдүк го. Тиги жигит түртүп эле койгонун. Бир паста оозу кыйшайып калыптыр. Мунун назиктигин тимели. Чымын тийбес чыңкылдак, камчы тийбес каңкылдак болуп ошол азаматка боштондук. Жакшы иш үчүн адамды камабаш керек. Президентибизге рахмат дегим келет, өзгөчө түштүк согушун иликтеп жаткан үчүн. Түштүк согушу бул өлкөбүздөгү болуп өткөн эң чоң трагедия. Убактылуу өкмөттүн кылмышкерлери жазасын алыш керек. Эми Бакиевди өлкөгө сый-урмат менен чакырып 7-апрелде ачыкка чыгарса, нур үстүнө нур болмок. 7-апрелде элде Отунбаева аттырганы тарых барактарына жазылып, Бакиевдин аты акталат болчу деп Шабы Мырза Бөрүкулов өзүнүн Facebook баракчасына жазды. Эл чындыкты билсин. Бекборбиев азыркы бийлик колунан келишинче шайлоону таза өткөргөнгө аракетин жасады, көрүп турдук. Ырчы Бекборбиев болуп өткөн шайлоого өзүнүн пикирин билдирди. Эртең кайра шайлоо болсо деле жыйынтыгы дал ушундай болот. Элибиз дагы деле кара курсактын тууган жердешчиликтин деңгээлинен көтөрүлө элек экен. Жарымынан көп эртеңкиге ишенбейт. Кайдыгер шайлоого сүйлөсөң да басып келбейт. Мен шайлоого талапкер болуп катышкан адам катары өз оюмду айтып коюуну туура көрдүм. Шайлоо кандай өттү? Эл акыры мүнөттөргө чейин баары бир акча бересиңер да деген таризди көрүп күтүп олтурду. Мен бере алган жокмун. Кээ бир талапкерлер агитатор деген атка жамынып берип жатып, сен дагы ошентиң дешти. Андай кылганга да каражатым жок эле. Көнгөн адат калабы демекчи. Кээ бир админ ресурс өкүлдөрү тымызын иштеп тиги же бул талапкерлердин камчысын чаап атат дегендерди угуп аттык. Бирок далилдүү шайлоо бүткөн соң гана жыйынтыктан билип отурабыз. Бирок достор, акыйкатта мурдагыдай башаламан акча таратуу, мугалим, врачтарды тизме котортуп, алдына салып иштеткендер болгон жок. Бул шайлоону ушул жеңиштери менен эстеп каларыбызга шек жок. Бир кадам алдыга болсо да жылдык. Мен өзүм ойдогудай добуша албай калдым. Адам өзүнүн салмагын ушинтип кээде билип жүрүш керек. Жигит буга сынып калбай, тескерисинче чире алыш керек деп түшүнөм. Демек коомго мендей адамдар анча деле зарыл эмес. Агандай адамдар керек экени шайлоонун жыйынтыгы көрсөттү. Мен шайлоонун эртеси эки доско акча таркатууну тыйып, админ ресурсту толугу менен тыя албадыңар деп пост жаздым эле. Бирок ал жазганымды кээ бир саясий күчтөр өз кызыкчылыгына колдонуп айгай салып баратканын алып салдым. Анткени мен төңкөрүш башаламандыкка каршымын. Азыркы бийлик колунан келишинче таза өткөргөнгө аракетин жасады. Көрүп турдук, Кудай күбө, мен дагы оппозиционер болуп кетмекмин эгерде азыр бийликте турган жигиттерден башка эл үчүн башка вариантты көрүп турсам. Жеке пикиримде андайлар жок, бирок буларды аңтара чабабыз деп аткандар кыргызга пайдасына зыяны көп болгонун баарыбыз билебиз. Андыктан мен өзүмдүн амбицияларымды тизгиндеп, тескерисинче азыркы бийликти колдоп туруу жаран катары милдетим деп билем. Кумтөрдү элге алып берген адамдарды жамандап, кумтөрдүн акчаларын 30 жыл жеген адамдарды колдой албайм деп Instagram баракчасына жазды. Булак Аргумент KG. Эл чындыкты билсин.
Садыр Жапаров БШКда ызы чуу басылбай жатса дагы бир көйгөйдүн мага эмне кереги бар эле? Урматтуу президент мырза, биринчи суроом шайлоо боюнча болот. Шайлоо сиздин оюңуз боюнча кандай өттү? Мыйзам бузуулар болгон жокпу? Добушубузду уурдап алдыңар деп ызы чуу салган партиялар чыкты. Чындап эле добуштар уурдалдыбы? Шайлоо жакшы өттү. Бул менин баам эмес. Биринчи кезекте көпчүлүк элдин баасы, экинчиден дүйнөлүк коомчулуктун эл аралык байкоочулардын баасы. КМШ, Европа, ШОС, Түрк дүйнөсү, араб өлкөлөрү жана Америка өлкөлөрүнөн келген 800гө жакын байкоочулар катышышты. Шайлоонун эртеси алардын баары өз баларын беришти. Шайлоолор эң жогорку деңгээлде өттү деп алгылыктуу айтышкан өлкөлөр болду. Ошол эле демократиялуу делген Европа, Америка өлкөлөрү да жакшы баа беришти. Анын баарын өзүңөр деле маалымат каражаттарынан көрдүңөр да. Баары шайлоого алыс өткөн добуштар уурдалбаган, техника калп айтпасын жакшы билишет. Себеби ошол эле өнүккөн мамлекеттер ушул техникалар боюнча бизден 50 жыл алдыга кеткен. Эгер чында уурдалган болсо жакшы айтмак, түгүл дүйнө жүзүнө түңүрөтө жарыялап чыгышмак. Мына Кыргызстанда ушундай болду, добуштар уурдалдыбы деп. Ал эми добуштар уурдалды, бюллетендердин түнү менен алмаштырышат деген саясатчылардын айткандары абсурд. Республика боюнча 31 000 шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү бар. Элестетиңиз, 31 000 кишинин катышуусу менен түн катып бюллетендер көтөрүп алып чуркап жүрүшкөнүн. Азыр 3 киши менен кыңыр иш кылсаң бир заматта билинип калчу заман. Эгер эле бийлик тараптан басым болсо, БШКнын башчысы, адистери же участкалык шайлоо комиссияларынын 31 000 мүчөсү бийлик ушинтип басым жазады, анан биз ушинтип добуш уурдадык деп айтып чыгышсын. Мен токтоосуз эле отставкага кетип калайын. Ал эми протоколдорду кайра көчүрүп жазып аткандар ар бир шайлоодо болот. Айрымдары туура эмес толтуруп алышат, кайра оңдошот. Баары эле бирдей билимдүү эмес да. Эң негизгиси бюллетендер так болсо болду. Бул жерде болгону БШКнын катасы утулуп калган партиялардын чырагына май тамызып берди. Утулгандар өздөрү деле эң жакшы билишет. Санактар жакшы эле кетип жатканын. Билмексен болуп кыйкырып жатышат, аларга жөн гана шылтоо керек. Серверди түшүнгөнүн деле түшүнбөгөнүн деле сайрап жатып калышты. Айрымдары элдин башын айлантып, өздөрү таблица чийип алып коюп сүйлөп чыгышты. Мына ушинтип бурдай добуштарды дешип. Кимде ким добуш уурдаган болсо аны Кудай өзү жазаласын. Бирок азыр техниканын заманы, азыр добуш уурдай албайсың. Добуштарды уурдоо 1990-2000 жылдары болчу. Ал убакта бюллетендер кол менен саналчу. Бир талапкердикин экинчи бир талапкерге оодарып койсоң болот эле. Азыр сервер дароо чыгарып берип коет. Бул алдын ала жыйынтык. Андан кийин бир жуманын ичинде кол менен санап чыгасың. Мына ошол мыйзамдуу жана так жыйынтык. Сервер берген жыйынтык менен кол менен санаанын ортосунда анча мынча эле айырма болот. Анткени урна санап атканда квадраттан чыгып кеткен птичканы жараксыз катары санап койгон учурлар болот. Ошол үчүн жергиликтүү комиссия өкүлдөрү квадраттан чыгарбай койгула деп эскертип турушат эмеспи? Кол менен санап жаткан андай бюллетендерди комиссия байкоочулар менен бирге жарактуу деп чечим чыгарса, ал бюллетенден жарактуу болуп саналат. Ошондуктан ошол бюллетендер кошулса, ошол партия же талапкерлердин добушу көбөйөт, азаят. Ал эми серверге кирип жасайт, добуш уурдайт деген бул түшкө кирбеген нерсе. Урна менен сервердин аянтында кире албайсың. Сервер БШКга сынактын сандарын гана чыгарып берип турат. БШК болгону анын өзүнүн сайтына жарыялап турат. Ошол БШКнын сайтынан бир санды 2 жолу салып коюп ката кетирип салышкан. Бирок тез эле сервер чыгарып берип жаткан сандарга кайра коюлган. Бул маселе боюнча мен дароо барын чогултуп такташтырдык. Адистер иш-чара моюбуз жок эле, ката кетирип алдык дешти. Чындыгында эле ошондой болуп чыкты. Ошентсе да УКМК териштирүү кылып суракка алышты. Балким атайылап сүйлөшүп алышып, оппозиционерлер үчүн шылтоо жасап беришип жатышкан жокпу деген ой менен андай нерсе азырынча байкалбайт. Шайлоо бүтүп жыйынтыгы чыксын, анан дагы териштиребиз, күнөөлүүлөрдүн жоопкерчилигин карайбыз, дейт Садыр Жапаров. Булак Арба KG. Эл чындыкты билсин. Запрограммирован 3 миллион 703 миңге. Себеби дегенде ошончо бюллетенди кабыл алат максимум. Андан ашык албайт. Туура. Вот. Ошондо өзүңүз ойлосоңуз, кантип бул жерге, если буга сырттан уже шайлоо күн болуп атса, система эч сырттан мүмкүнчүлүк бербейт. Даже мен кире албайм бул системага. Программист да кире албайт. Себеби буну программист реально вот исходный код иштеген адам болсо келет да көрүп айтат, ооба ушундай норма бар экен, буга сырттан башка маалымат киргизе албайт деп. Бул асууну гана кабыл алат. Даже бул президент келип туруп кошом десе дагы кошпойт. Вот башка госоргандардан коопсуздукту киберкоопсуздук боюнча кызматкерлер келсе да кире албайт. Себеби дегенде бул система уже түзүлүп калган да. Ал сенин формула бир компьютерде болуш керек да, бир мозги бар жерде туруш керек да, туура. Бир мозг болсун. Я вам скажу, бул жерге маалымат келет. Могул 3 добуш келет, аны 3, 2, 1 келди. Туурабы? Туура. Могул 3 бул жерге чыкты. Сервер бул жөнөтүш көзү мен айткан. Сервердин комнатада. Я ошондо бир түшүнүп, арында түшүнүп алсам. Сервердин бул мен айтканда комната. Жана сайтта деп атпайсызбы? Сайт буяка тиешеси жок. Бул жакта сайттагы система. Сайттагы система. Дос аякта да кичинекей өзүнүн мындай сервери бар. компьютер бар. Компьютер. Анан өзүнүн базасы бар, анан бuyakta деген мээси бар, анан баары сайт. Бuyakta графикаларды көрөт өзү.
ошоку. Ондай болот. Могул тура. Сиздики менен айырма барбы? Биз могул жерде эч жерде компьютер кошпойбуз буга. Мен сизге жана башында айтып кеттим. Могул 10 күн калгандан кийин буга эч кандай өзгөрбөйт. 10 күндүн алдында биз жана статистика шайлоо штатына киргиз. Мен ошону айтып берейинчи, мына формуланы мен түшүндүм. Мен мындай көп нерсени түшүндүм. Но биз азыр биринчи партияныкында мисал көрдүк. Пайыздар өзгөрдү. Эң караптырым. Ошондой эле, допустим, өзгөрдү. Могул жерде АСУдан келди 79, могул талапкергечи. Көрдүңүзбү? Допустим, дагы бир 5 шайлоочу талапкерге койбой, но экинчи партияга добуш берди. Мына жерде 37 болот. Туурабы? АСУдан 37 добуш керек да буга партиянын өзүнө гана. Бүгүн мен ККМБга допроска кирип чыктым. Бул жерге маалымат министри, технология маалымат министри Догаев тастан келди. Борборлук шайлоо комиссиясынын начальник управлениясы Акимбаев деген жигит келди. Биз аябай көп спорт этишип, 2 сааттан ашык ушунун баарын талкууладык. Ошол формуланын, булардын буга чейин берген формуласы, Борборлук шайлоо комиссиясынын берген формуласы. Ал А7, А8 деген мисалы эч кимге түшүнүктүү эмес да. Ошон үчүн ар бир партия, ар бир специалист өзүнүн предположениясын айтып атат. Биз да ошол сыяктуу өзүбүздүн предположениени айттык, бирок ошол формуланы ачык раскрывать эткенден кийин Excel программасында кайсы жерден, кайсы голос, кайсы жака кетерин, анан процентти отношенияда ошол мисалы кээ-биркилери партияга берип, кандидатка бербеген учурлар бар. Ушул учурларды эске алганда ошол жерде проценттин кандай болуп өзгөргөнү. Эмне себептен формуланы түзүп атканда кээ бир добуштар 2ден саналып кеткенин баарын раскрывать эттик да. 2 сааттан ашык аябай талкууладык, спорт этиштик. Ал жерде чындыгында ушул бүгүнкү күндө Борборлук шайлоо комиссиясындагы специалисттердин кетирген элементарный ошол суммировать эткенде кетирген ошибкасы болуп далилденди да. Бирок ушунун баардыгы элдин арасында сомнение калбаш үчүн биз ушундай үчөөбүз обсуждать этип атып, IT специалисттер менен чогуу, министр менен чогуу обсуждать этип атканда сөзсүз түрдө жаңкы искажение болгон шайлоо участкаларында бюллетенди кол менен санап чыгыш керек, зарыл экенине бардыгыбыз макул болдук. Ошондо гана жаңкы чыккан чек менен келген шайлоочулардын саны менен экөөнүн ортосундагы келиспештикти түздөсө боло турганына бардыгыбыз ушуга макулдаштык. Бүгүнкү күндө мен буга чейин айтканмын, мисалы ошол серверге, чындыгында серверге ал доступ кылуучу сөзсүз түрдө регистрация болот, ким качан кирди, ким качан чыкты, ал эми ошол жерде компьютерге буга чейин биз IT технологдор менен ар кандай предположенияларды, өзүбүздүн варианттарды, өзүбүздүн знаниябызга жараша ой пикирлерди айтканбыз да. Ошол ой пикирлердин негизинде компьютерди коюп ага базаны менче заложить эткен, ал базаны өзгөрткөнгө фактически Борборлук шайлоо комиссиясынын же башкалардын мындай мүмкүнчүлүгү жок экенин эл чындыкты билсин.